Урматтуу Алмазбек Акымжанович, бизде Кадамжай районунда кошуна Өзбекстандын Шахмардан деген анклав жайгашканда, ошол Шахмардан анклавга бир күндө кошуна мамлекеттин жарандары 10 миң, 12 миң жаран келип, ошол жерде эс алып кетишет экен. Анан бизде ошол Шахмардан өйдө жагында Кара Шор айылы бар. Бул анклав болуп калган. Ошол эле учурда мурда Айыл чарба министрлигиге караган Дугаба эс алуу борбору бар болчу да. Айыл чарба министрлиги Токой чарба агенттигине акча бөлүп берип, ошол жерге абдан кооз ушул биздин туристтер келип эс ала турган борборлорду курган. Азыркы учурда ошол эс алуу борборго бир да кошуна мамлекетибиздин жарандары бара албайт. Бул эми биз туризмди өнүктүрүшүбүз керек да, туризм менен байышыбыз керек. Миңдеген туристтер барса, ошол жерге бир топ мамлекетке акча түшөт эле, миллиардтаган акчалар түшөт. Мен өзүм барып көрүп келдим, 4 посттон өтөт экенсин, биздин эле жарандар барат экен. Кошуна мамлекеттердин, башка мамлекеттен келген туристтер эч бир жол жок экен да. Ушуну тез аранын ичинде кошуна Өзбекстандын жарандарга биз доступ алып беришибиз керек. Буну чек ара кызматы өзү карап, кошуна мамлекет менен сүйлөшүп, ушуну чечиш керек. Миллиардтаган акча түшөт. Мына акча керекпи бизге? Ошол жерге түшөт акча. Биз ушуну тез аранын ичинде чечишибиз керек. Экинчи маселе болбосо, азыркы учурда Токой чарба агенттиги МЧСке берилбеди. Азыр МЧСте де оор техникалар бар, МЧСте деле алгылыктуу иштер болуп атат. Болбосо альтернативный жол бар. Ошол биздин Кадамжай районунун Орозбеков айылында Шивели жайлоосу бар. Ошол жерден Кара Шору айылына альтернативный жолду ачыш керек. Ачып, ошол жагынан тартыш керек. Анклав Шахмарданга кирбесекчи, ушу боюнча биз тез аранын ичинде чечип беришибиз керек. Альпинисттер, туристтердин уже сезону башталды да, келип биздин Кадамжай районуна бир топ салымдарын кошот деп ойлойм да. Ушу боюнча урматтуу Нурбек Өмүрбекович протоколдук тапшырма берип койсоңуз жакшы болот эле. Ошо биздин Кадамжай районундагы Дугаба эс алуу борборуна кошуна Өзбекстандын жарандарыны барып эс алганга жол ачып берсек. Биздин чек ара кызматы өткөрбөйт экен, Өзбекстан өткөрөт экен. Ушуну кандайдыр бир жолдор менен тез аранын ичинде чечсек, миллиардтаган акча түшөт биздин бюджетке. Күнүнө 10 миң, 12 миң жаран кирет экен Өзбекстандын жараны. Ушу боюнча мен Алмаз Акымжанович кат жүзүндө жоону күтөмүн. Сиз да тапшырма берип, ушуну чечип бериңиз. Рахмат чоң.